Раматылык Чубак ажыбыз айткан: «Чек ара маселесин билбесең, аралашпа», — депчи, же болбосо «Берип болсо дагы чечкиле», — деп. Анан мен мындай тарыхка кайрыла кетсек, Акай убагында Үзөңгү куш менен Кытай менен чек арабызды чечкенбиз, бүгүнкү күндө тынчпыз. Андан кийин Бакиев убагында дагы Каркыра, Токмоктогу жерлер, көлдөгү, Таластагы жерлер боюнча дагы маселе чечилди, бүгүнкү күндө тынч жашап атабыз. Анан азыр бүгүн кээ бир коллегаларыбыз элди дүрбөлөңгө салып эле өтүп кетти, кетти эле деп атат. Мамлекет чечет да муну, мамлекет чечсин. Ошо чечкенге, ошого ынанбайлыбы, бир элди тынчтыкка чакырбайлыбы? Күндөн күнгө эле дүрбөлөңгө салып эле, өйдө эле кетип баратабыз да. Азыр ушул кесиптештердин бирөө, жаш жигит, кечирип коесуз, атыңызды билбейт экенмин, кээ бир кесиптештер деп, ошол кесиптештердин жашына жеткенче сиз дагы далай далай жолу ушундай сөздөргө кабыласыз. Ошол кесиптештердин жашына жеткенге чейин сизге дагы Аллах өмүр берсин. Бир эмес, беш жолу шайланыңыз, ошондо тажрыйбаңыз көбөйөт. Кеп эмне жөнүндө болуп атканын да жакшыраак түшүнүп алабыз. Кеп өткөрөсүңөрбү, өткөрбөйсүңөрбү, баардык нерсе мыйзамдын чегинде болсун деген талап болуп атат. Конституцияда кандай жазылса, биздин регламентте кандай жазылса, эреже ошондой болсун деген талап болуп атат. Мына ушундай чек араны чечебиз, ушундай керек болуп калды десе, колуңарга кармабай туруп, окубай туруп кол берген, добуш берген туура эмес деген маселе кетип атат. Анын эмнесин дүрбөтүп атат? Ким дүрбөтүп атат аны? Мыйзамдуулукту талап кылып атат. Мыйзам чыгаруу бутагы болуп эсептелебиз биз, Жогорку Кеңеш. Эгерде биз мыйзамды тебелеп, биз конституцияны тебелеген болсок, эч кимде мыйзамдуулукту талап кылганга укугубуз жок деген маселе болуп атат. Тегерек ушундай болуп атат. Элди будуң чаңга көтөрүп, андай мындайга деп, эл, ошол эл акылдуу болгон үчүн сиздерге добуш берди, ушул азаматтар барып ушу биздин маселени чечет деп. Элди будуңга салса эле, будуң болуп кете бербейт. Бизге караганда көбүрөөктү билишет, бизге караганда көбүрөөк түшүнөт. Биз менен сизге айырмаланып, алар ошол жерде жашайт, өмүрү ошол жерде өтөт. «Биздин тагдырды чечип бериңиздер», — деп, «мыйзамдын негизинде чечип бериңиздер», — деп кайрылып атат. Бул жерде Жогорку Кеңештин депутаттары ошондой болуп кайрылгандан кийин, жагабы жакпайбы, ал позиция мыйзамдуулук жөнүндө кетип баратат. Мына парламенттик угуу деди, парламенттик угуу формасы кармалган жок. Комитеттин отуруму деди, комитеттик режим кармалган жок. Кеп ушундай болуп атат. Кийин 10 секунд. Ушул маселени бекеринен стенограмма үчүн деп айтып коюп аткан жерибиз жок. Кийин биз болбосок, кийинки урпактар кимге кандай баа беришин билип калсын деген ниет болуп атат. Рахмат.